Кайрылуу. Кайда жүрсө, камын ойлоп калкынын, аман болсун кыргызымдын баатыры. Жалган жалаа, курдооматтан куткарып коргогула элим бүгүн Садырды. Ойлоп сүйлөп, ар сөзүнөн жаңылбас, колдоп сүйлөйт, жарды менен карыпты. Миллиондоп пара берсе, сатылбас, колдогула, элим, бүгүн Садырды. Эли менен кошо тартып кыйындык, ак караны, дос душманды тааныды. Чырылдаган чындык менен калыстык босогодо бошоткула Садырды. Ант убада ар намысын тебелеп, параланып, соттору сомго сатылды. Эгер болсо ыйман, ынсап, бет деген, чыгаргыла эл чыгааны Садырды. Кыргыз элинин эр жүрөк чыгаан уулу Садыр Жапаровду адилетсиз сот жалган жалаа, куру доомат менен абакка жапты. Бийлик тарабынан бул өкүмгө ким каршы чыкса, камалсын деген өкүм чыгып, бүткүл кыргыз эли, жумурай журт зөөкүрлөрдүн, зордукчулардын ырайымсыздыгынан чочулап, оозубузду тумчулап, кан какшап, көздөрүбүздөн нөшөрлөп, жамгырдай жашыбыз төгүлүп жатты. Мындай адилетсиздикке чыдабаган элибиздин, журтубуздун жан дүйнөсү кайгы муң нааразылык менен, жан дүйнөм сезимим менен аркылуу мындай ыр саптары жүрөгүмдөн атылып чыкты. Түңүлбөдүк, уңулдап ыйлап жаттык ичибизден. Үнүңдү өчүр деген өкүм чыгып, кан какшап, каргап жаттык дилибизден. Бул деген мыйзам эмес, мыкаачылык. Озондоп ыйлап жаттык ичибизден. Оозуңду жапкын деген өкүм чыгып, наалыдык наалат айтып дилибизден. Бул деген акыл сыйбас наадандык. Буркурап ыйлап жаттык ичибизден. Бузукка бурмаланган өкүм чыгып, чындыкты чын бастырып чыркыраткан, бул деген жүзү кара ыймансыздык. Өкүрүп ыйлап жаттык ичибизден. Өйдөдөн аша чапкан өкүм чыгып, өлкөбүздүн өңүрүн сүйрөп челип долуланат доо коюп митайымдык. Айрылып мүнөттөргө тилибизден, айта албай сөзүбүздү мүңкүрөдүк. А бирок жүрөгүбүз Садыр менен үзүлбөй, үмүтүбүз түңүлбөдүк.